Дайыма айтам, ушул шайлоо процессинде эки субъект шайлоочулардын жана талапкерлердин ортосунда турат. Бул борбордук шайлоо комиссия деги эле шайлоо комиссиялардын системасы жана ушул сиздер. Бирок биздин ролубуз мындай айырмаланат да. Эгерде биз ушул шайлоочулардын мындай эркин добуш катары жыйынтыгында берсек, сиздер ушул шайлоочулардын эркине түздөн түз таасир эткенге мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Биздики жок. Биздин миссиябыз ушул так шайлоочулардын ушул эркин добуштардын саны менен белгилеп аныктап берүү. Ошондуктан сиздердин ролуңуз абдан чоң. Биз сиздерге абдан ишенебиз. Ушул шайлоочуларга так өз убагында бересиздер маалыматты деп ошол маалыматтын негизинде шайлоочуларыбыз ушул эркин мындай ансезимдүү жоопкерчиликтүү тандоо жасайт деп. Көп кадамдарды кылыш керекпиз, анткени ушул саясий процесстердин массалык маалымат каражаттарында чагылдырууда абдан көп мындай милдеттерибиз, чоң мындай орусча айтканда задачаларыбыз бар депчи.